Женщина пыталась меня царапала, оказывается, лицо, исцарапала все руки. Ясмина. Кабылбекова Ясмина. Эмне токтойсуз, байке? Эмнеден, каяктан токтодуңар? Э? Каяктан токтодуңар? Ачтыңызчы. Жок. Не подчинение турам. Болду. Болду. Сен нормально. Болду. Каалаганымды кылам. Мындай туруп турчу. Выключи фон. Борбордук аянттан кичи автобустун айдоочусу жөө жүргүнчүнү сүзүп алды. Кырсык Чүй көчөсүндөгү жөө жүргүнчүлөр өтчү тилкеде катталган. Күбөлөрдүн айтымында, жабырлануучу адам кош бойлуу болгон. Окуя боюнча тез жардам кызматы келип, аялга медициналык алгачкы жардамдар көрсөтүлгөн соң, дарыгерлер аны ооруканага алып кетишти. Ал эми патрулдук милиция тарабынан кырсыктын себептери жеринен иликтенип, айдоочунун кичи автобусу айып төлөөчү жайга коюлду. Нам передали от радиостанции «Акжол» то, что по Льва Толстого в гипермаркете идет форсаж. Имеете право, да, гонять? Выключи фонарь. Это не фонарь. Документы, пожалуйста. Документы. Я в каком основании гоните? А что вы это дрифтуете? Нам Кто дрифтовал? Кто дрифтовал? Документы, пожалуйста. Я вообще не дрифтовал. Как нам дрифтовал? Жогорку ылдамдыкта жүрүүчү мотоциклдин айдоочусу кайгуулчулардан качып отуруп, Төкөлдөштүн туюк көчөлөрүнүн бирине кадалып, аргасыздан өзү колго түшүп берди. Не пили? Как я буду пить за байком? Пожалуйста. Вы А где документы? Как вы гоняетесь? Вы сейчас подожди, сейчас приедут. А что не останавливаетесь? Сейчас СБ приедет. Пусть приезжают. Без шлема водите. Потому что? А что без шлема? Потому водите? что я стоял, почему за мной приехали? А без шлема почему вы не водите? Нам вызов поступил. Потому что вы подъехали, я уехал, и что вызов? Нам вызов поступил. Машины вон там сколько гоночных стоят. Не дам я никакие документы. Айдоочу эки дөңгөлөктүү күлүгүнө тиешелүү документтерин көрсөтө албагандыктан, анын унаасы айып төлөөчү жайга алып барылмай болот. Ушул маалда кайдан жайдан экени белгисиз 10-15 чакты адамдар пайда болуп, кайгуулчулардын жумушуна тоскоолдук жаратып баштады. Чыгар, чыгар. Не болду? А? Эмне кылып атасың сен? Эчтеке, тынч. Алды күч. Жо, анчалык эмне болду, бул арттан кууп алат? Стоять! Не кылып атасың? Убирайте их, чё, блин, эти камеры, отойди, блин. Алло. Мага баары бир. Көп болсо акча алышат деп кыйкырып сөгүнгөн айдоочу жанындагыларга таянып, баш ийбей качууга болгон күчү менен аракеттенип жатты. Бирок 10 чакты адамга экөөлөп каршы турган тартип сакчылары анын кетип калуусуна жол берген жок. Оңго буруп, кайра түз бар, солго алып кат этетчи. Армейская тупиковаядан караса. Они все тут. Кайра басар. Досунун качуусуна шарт түзө албагандыгына арданган тарап өздөрүнүн агрессивдүү маанайларын күчөтө баштаганда гана кайгуулчулар башка экипаждын мүчөлөрүнөн жардам сурап кайрылды. О, Армейская деген көчө тупик экен. Картадан көрсөт. Кийизбаевадан кийинки эле. Лев Толстой менен түз кирип болчу, оңго кирип тупик деген көчө, Армейская деген көчө. Э, Темирбек, бул жигитти каратып. Поехали сразу на штрафстоянку, брат. Сейчас приедет. Какой задержали, я водителя ищу. Ты водитель. Эй, я говорю, хозяин. Мотоциклин минип качып кетерине көз жетпеген айдоочу өзүнчө качууга да аракет жасап, «Мени сабадыңар» деп көчөнү жаңыртып кыйкырып, жанындагы досторун чагымчылдыкка үндөй баштады. Чакыртылган жардам Төкөлдөштүн Кыйма Чийме көчөлөрүнөн биз турган даректи бир топ убакыттан соң таап келди. Алар келгенге чейин эки кайгуулчу менен сиздер көрүп жаткан программаны тартып жүргөн кызматкерди да бир сыйра жулмалап алууга үлгүрүштү. Сейчас, сейчас, подожди, подожди. Хозяин, өзү жүгүрүп берет, көтүрүп. Вы ломаете там. Азыр хозяин өзү жүгүрүп берет. Хозяин азыр өзү жүгүрүп берет. Сейчас, подожди. Падает, падает, падает. Э, вы что гоняете? Вы что гоняете? Мындай туруп тур. Эй, байке, подожди. Эмес, кач. Кач тур. Түспечи. Келет, келет. Мешать бербечи. Салчы мону, моунда салчы. Келет. Бейбаштын тоскоолдук жасаганына карабай, анын байкы белинен бекем байланып, эвакуатор менен патрулдук милициянын айып төлөөчү жайына жеткирилди. Ошентип түнкүсүн мотоцикли менен чоң жолго чыгып алып, ары бери зуулдатып айдап, жашоочулардын уйкусун бузган айдоочу менен анын досу милиция бөлүмүнө жеткирилип, милиция кызматкерлерине моюн сунбоочулук беренеси боюнча убактылуу кармоочу жайга камалды. Нет, телефон нельзя. Когда вас буду отпускать домой, вот тогда полностью, что получу, я полностью верну. Пока телефон у меня будет. Шнур, не шнур, ремень полностью снимите его на стол. Начали, толкнули три раза меня и подругу, мы промолчали. Потом, когда толкнули четвертый раз и задели локтем, значит, дергать за волосы, мы были в шоке совсем. Это было, ну, началась перепалка, как получается, дергали за волосы, и все началось. Вот, не знаю, женщина пыталась, меня царапала, оказывается, лицо, и царапала все руки. Выдернула почти половину волос. И все, не знаю что. Это в каком заведении было? Заведение «Талисман». «Талисман». А они сейчас внутри, да? Они сейчас внутри, они в полном неадеквате. Получается, все женщины никак не реагируют. А их сколько ни на было? что. Их человек 10, но началась перепалка, там две женщины были совсем взрослые. Бул кызды түнкү эс алуу жайлардын биринде бийлеп жаткан жеринен эле үч төрт бейтааныш айымдар сабап салыптыр. Бий аянтчасында чыккан чырдан албууттанган айымдар узун тырмактуу колдору менен жабырлануучунун бети башында тытып алууга үлгүрүптүр, дейт кыздын болочок жолдошу. Танцевал, они не поделили танцпол, женщины пришли, начали толкаться. Я хотел разрешить этот конфликт, вышел на сцену, встал между ними, просто отделил их между собой. Ну, женщины, я их понимаю. Я их отделил, мы танцевали. Тут как-то что-то быстро все произошло. Двое из них накинулись на мою жену, схватили за волосы. Я, как мужчина, не стал их трогать. Я схватил их за руки, просто держал, чтобы не вырвали волосы у них, у моей жены. Вот. Оборвали все-таки клочок волос, поцарапали лицо, руки поцарапали. Повалили на сцену, там на видео все есть. Я там тоже на камере есть, я между ними встревал, я их хотел разделить. Жабырлануучунун арызынын негизинде тартип сакчылары бейбаш айымдар эс алып отурган жайга чейин кирип, аларды сыртка алып чыгышты. Бул арада айыпталып жаткан айымдардын бири жабырлануучу кыздын жигити мени биринчи сабаган болчу деп арыздана баштады. Кыздардын чыры териштирилип жатканда бир жигит сөзгө кошулуп, өзүн милиция кызматкери болуп иштейм деп тааныштырып, окуяны андан бетер ырбатып алды. Я здесь стою, без рук. Кто ударил? Ким ударил? Кого ударил? Ким ударил? Ударила Анару. Ананы ким урду? Анара мына. Камераны көргүлө. Эмне болду? Кыздар кол көтөрүп, балдар. Мен аялыма кол көтөрдүм. Мен эч кимге кол көтөргөн жокмун. Мен бөлүштүрдүм. Мен бөлүштүрдүм. Камераны көргүлө. Хорошо. Аюб. Вот этот парень пойдет Можно на нее. Давайте здесь разберемся. Все, давайте разберемся сейчас. Как раз Эмне болду эми? Мы люди баарыбыз культурный элебиз. Эмне болду? Ну, я тоже культурный. Я с женой приехал отдохнуть. Эмне болду эми? Аялым сабап койчу. Куба, он, короче, пойдет. А куда он убегает? Экен, учпай сүйлөйлү. Эртең камера жок болсо. Да, вот, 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 вот. Давайте. Ну что, камераны көрөлү. Мен эч кимге кол көтөргөн жокмун. Мен эркек кишимин. Эми эркексиң, аты ким деди? Аюп. Мен Куба, менин атым. Кыздар эс алып жүрөт, биз баарыбыз эле эс алып жүрөбүз. Анча мынча мелочь жашоодо боло берет. Эс алып жүрдүм. Акырын эле ушул жактан эле теманы өлтүрүп эле кетип калбайлыбы. Менин аялым сабап койчу. Же эмне, арыз жазасыңбы? Терпил болосуңбу? Не надо сейчас. Давай. Терпил болосуңбу? Хорошо, бол. Видели, да, унижают. Тартып эле. Насильно кыздар колдор кайтып. Ай, мен. Ой, мен жасамадым. Жүр эми. Акырын эми тияк кыздар эле болбой эле силер. 102 бар. Эми 102 болсо деле кандай? Эми тартканда колдор тартып баштады. МВД любой жакка кетет. СБга. Пойдем. Эс алуу жайынын алдына туруп алып, бирин бири күнөөлөгөн тараптар эмнеден улам чырдашканын иликтөө максатында милиция бөлүмүнө жеткирилип, тергөөчүгө өткөрүлүп берилди. Эмнеге күнөөсү бар болот? Күнөөсү жок. Кишилер өздөрү келип атат, РОВДга өздөрү келип атат, күнөөсү жок. Атыңыз? Ясмина. Ким? Ясмина. Кабылбекова Ясмина. Жас следующий сиздики. Абдиева Кундуз. Абдиева Кундуз. Азасы эме? Ясмин беле, ким беле? Дальше сиздики. Ким? Саламова. Драка. Их не снимают? Нас снимают, да? Офигеть, да? Ну пусть они зайдут, пусть они зайдут. Ну пусть там же Девушка, берите свою сумку с моего стола. Я уберу, если Берите свой телефон. Эмнеге телефон менен алып келгенде? Все с телефонами. Жүз телефон. Телефондорун алып Пусть тогда они тоже сядут. Aç eşik. Чыксаң эшикке. Жок, эшикке чыга албайт экенмин. Эмне болду? Эшикке чыксаң. Жок. Жок, эшикке. Эшикке чыксаң, эй. Жок, эмне болду? Эмне болду? Чыксаң эшикке. Ошону айтып кой, эмне болду? Чыкчы эшикке. Нами была замечена автомашина марки Mercedes, которая неоднократно нарушала правила дорожного движения и создавала аварийную ситуацию, после чего мы, получается, остановили данную автомашину. Водитель оказался в нетрезвом состоянии, выражался нецензурной бранью. Эшикке чыксаң дейм. Оны токтоп коюң, түзөп сүйлөшөлү дейм. Күмүш түстүү Мерседестин айдоочусу жол чырактын кызыл жарыгына токтобой кетип, артынан патрулчуларды ээрчитип келатат. Айдоочусу аларга да токто дегенине баш бербей, жакшы эле качууга аракеттенип көрдү. Токтойсуз байке. Каяктан токтойсуң? Каяктан токтойсуң? Ачтыңызчы. Жок, ача албайсың. Тартып колду дейм го. Тартып колдуму? Тарт дейм го, брат. Тартып колдуму? Эй, брат, кой дейм, брат. Карынасың. Тартып кой да колду. Жок, вот мен подчинение кылып атам сени. Берсең, бер. Эй, брат дейм, кой дейм колду. Жөндем чыгардымы? Бери түштүм. Кой тур колду, брат. Сүйлөшөлү. Бери түштүм. Токтотулган айдоочу качканды эле эмес, ашатып сөгүнгөндү да мыкты өздөштүрүптүр. Унаасында отурган кыздын көзүнчө кайгуулчулардын айткан ар бир сөзүнө сөгүнүү менен жооп кайтарып жатты. Кызыл жөн, кызылга толгонуңду ошо жөнүндө айтып кой, анан мен көрсөтүп берем. Жок, кой, мен чын эле айттым. Тарт, полный тартчы. Тартылып. Чыгып коюңуз. Айтып кой, жок. Коюңуз. Эмне кылбайсыз? Маска менен. Кызылга кылып кой, базар жок, мен кылып берем. Күрүштү берип коюңуз байке. Сөгүнбөс байке. Сиз свидетельсиз байке, мына. Сөгүнүп. Баарын көрдүңүз да эмне болгонун байке. Токтобой неподчинение. Көрдүңүзбү? Базар жок, алдыман келип тосуңар. Эмне жөнүндө экенин мен билген жокмун да кой. Сиз кызылга өтүп атасыз, элдин баарын тек жарандарга. Байке, чыкчы бияктан кел. Чыгайын. Чыкчы. Во-первых, руку позовите, что там? Документтерди берип коюңуз. Чын эле айттым мен, документ. Батырбекке кылып чыкчы, Батырбек. Эй, сөгүнбөс байке. Бербейм, чын эле айттым. Батырбекке чыкчы. Айбоо ачасың. Каалаганыңа чал, чын эле айттым байке. Үйдөн документ бербейм, чын эле айттым мен сага. Эмне жөнүндө тосуп атасың, ошону айт. Тилдемеңиз. Сиз кызылга өтүп атасыз. Вот кой бер колдуна. Тилдемеңиз. Мен подчинение кылып атам мен сага. Тилдемеңиз. Келип тосуп атасың. Эмне жөнүндө тосуп атасың? Туруп. Сиз кызылга өтүп, аварийный обстоятельства. Жок, ошо кызыл жөнүндө өтүп аткан. Көргөзүң. Мен көрөйүн. Анан базар жок, калганыңа. Любой нарколога, любойуң өтүп берем. Эркекче айттым, брат. Хорошо. Телефонду кое берип жүрбөйт камеранычы. Эй, жөн деп атам, брат. Эй, жөн деп атам, брат. Таарынасың, эртең таарынасың, эртең көрөсүң. Э, кое бер, брат. Мен качпай элем, бала анча кырып алдым. Э, качпайм мен мындан туруп. Э, болду эми, тарттың да машина. Сенчи, болду дейм, брат. Документтерди бериңиз. Э, бербейм дейм документ. Каалаганыңды кыл, болду. Документ жок мына. Спирт ичимдигинин деми менен тартип сакчыларын демитип сүйлөгөн айдоочу наркологиялык борбордон да кыял жоругун көрсөтүп жатып, досторунун көмөгү менен унаасына зорго отургузулду. Мына. Э, артына отур. Каршылык көрсөтпөйм, эркекче чын эле. Артына отурчу, артына эле отурчу, артына отурчу. Жок, мен өзүм машинамды өзүм алдын отуруп. Э, артына отурчу, достоң. Айдап көрөсүң, жок. Э, нуска жерине отуруп берчи. Отурба, муздейм. Өткөн. Аягында мас айдоочунун Мерседеси айып төлөөчү жайга токтотулуп, өзү милиция бөлүмүнө убактылуу камакка киргизилди. Мен бутылка, блядь, кадем жок, мен тиречи. Буга чейинки сөгүнчөк жигиттин окуясын тартып бүтүп, милиция бөлүмүнөн чыга берерде дагы бир жаран жарым жылаңач болуп алып, босогодо өзүнүн мүнөзүн көрсөтүп отуруптур. Отур. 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 Эмне болду эле, байке? Машинанын жолдон кетип баратсак, машинаны тээп. Ким? Келсин. Мен мындай эле. Алсын. Эмне себептен тептиңиз? Мен машинаны тепкен жокмун. Эй, эмне, биз кеттик. Кеттим жок боюнча. Кайсы машина тептим мен? Мына мону. Жаныңызда турган. Катсын, э. Бүгүн бар, бүгүнкү күн бар, эртеңки күн бар. Бүт баары келет. Скажите, где я плыл? Э, капкара болуп турат го, байке. Я не пнул этот дверь. Бут кийим изи түшүп калган турбайбы? Э? Бут кийим изи түшүп калыптыр дейм. Кандай? Бетине изи түшүп калыптыр бут кийимден. Тартип сакчыларынын айтымында, бул жаран жолдон өтүп бараткан айдоочунун унаасын тепкилеп салыптыр. Кызматкерлерге моюн бербей, ден соолугу зор экендигин ашкерелей бергендиктен, эки колуна кишен салынып, тепкен бутунун изи калган унаанын жанына алынып келинди. Окуя ордунан териштирилип, жабырлануучунун кайрылуусу боюнча бейбаштыкка шектелип, темир торго камалды. Покажи мне. Ты же видишь, байке, он теп салган. Это делов. Знаешь, здесь сколько пятен. Эртең келет, билесиңби? Бүгүн билесиңби? А, вы угрожаете, да? Астагфируллах, чтобы я тебя уголос. Как тебя зовут? Как тебя? Меня Үсен зовут. А? Үсен. Меня Азат зовут. Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ой! Да.